Нормально эле жашап коюптур да. Ассалому алейкум, урматтуу Азар Алан каналынын катталуучулары, урматтуу мекендештер! Бүгүн Пригородный мал базарына келдик. Күнүнө ишемби, 7-август 2021-жыл. Уйлар жагы келдик, уйлар. Силерге уйлар тартып көргөзмөкчүмүн. Соода болуп атыптыр. Слушай, брат. Канча сурап атасыз? 45 сурап атам, брат. 45 000. Боз моз билбейм, боз жок го, наверное. Боз деген билбейм дейт, 45 000 сом сурап атат. Канча литр сүтү бар? Сүтү тамак нормально ичсе берет. Канча? 6, 7, 8, 10, 10. Чөп келишти. Күчүңүз бар. Мындайынан тартайык. Канча экен бул? Экен, жок экен. Боз окшойт, э? О, кызыл уйлар кимдики? Бузоогу менен 75 000. Экинчи, үчтү тууган го дейм, а? Мондай болгон желини. Канча сурап атасыз? Тургузайын да. Так, кунажыны канча сурап атасыз? 85, кеми бар. 85 000 сом. Канча, жаш кандай? 2 жаш. Симментал. Симментал 85 000. Кеми бар дейт. 2 жаш. Кача электе бул иши? Кача электе? Качты, кача элек? Качыптыр. А, могул кимдики экен? Со, айтыңыз номер. 0709 37 15 19. 37 15 59. А, 37 15 59. Ушул номерге чалыңыздар. Үйдөгүлөр кандай порода? Үйдө бар породалар бар дейт. Алатоо, Симментал, Швейц. Жакшы кара үй экен. Канча экен бул үй? 85. Канчаны тууду? Төрттү тууптур. Сүтү канча бар, сүтү? 15 литр сүтү менен 85 000 сом, төрттү тууптур. Алан кара үй. Кала берсин деп айтып. Ол үй кимдики экен ол? Таксыр, сиздердики бул? Ээси жок. Так, мына. Ата, арзан уй аласызбы? Ак үй. Кимдики экен? Бардын ээси жок. Бул токол үй сиздики? Ооба. Канча сурап атасыз? Биринчи туук. Бузоосу менен. Журналист, что ли? Ооба. Канча сурап атасыз? Не скажу. Макул, айтпаңыз. Канча экен мына токол ую? Силердикиби? А? Билбейм, байке. Наркы силердикиби? Алдыңарбы муну? Же силердики эмес? Бул башканыкы биякта. Билбейм дейт, ээси жок булардын. Кунажын канча экен бул? Канча сурап атасыз? 80 000. Саан да бул, а? 10 күн болуптур тууганына. А наркыларчы? Канча сурап атасыздар? Бирде тууган кунаш. Оларбы? 140тан булар. 140 000ден. 7-20га чейин берет. Таза кунажын. Таза кунажын. 17 литрге чейин берет экен азыр. Жаңы тууганда 20га чейин, биринчи туут. Бул эмне деген породалар? Булар аралаш галштин, алатоо, американка ушундай. Американка, галштин, алатоо аралаш. Гибрид. Келечекте, мощный келечеги менен. Эми. Базар баа берди, сурады. Канча? 125тен беришти да. Бербедиңиз. Канча сурап аттыңыз эле? 140тан болсо берейин деп аткам. 140тан. Кичине дагы сүйлөшүп. Анда номериңиз бериңиз, телефон номер. 0990. 0990, Мегаком, а? 45. 60. 60. 45. 45. Каякта турасыз? Арча Бешик. Городская уйлар. Эки уйдун ээси. Эки чаласыздар. О, боозу кимдики экен эми? Ээси жок. О, кимдики? 130 музоо менен ээси жок мында. О, кимдики? 85 миң. Так, баарынын ээси жок. Айтпайт баары бир. Соода болуп атат. 83 миң. 500 дейт, 84 миң алат. Ушул кунажын. О, кимдики экен? Я. Кимдики? Канча сурап атасыз? Я. Канча сурап атасыз? 81 демеге бербей атат деген экен. Чырылдашып атат. Этинде турбай соода. А, наркычы нарк кунажын. Аны билбейм. Бул канча бул? Сатпайм дейт. Сатпайм дейт. Семиз. Кунажын. О, кунажын кимдики экен? Билбейсизби кимдики? Жок. Сатылдыбы? Канчага кетти? 135 миңден кетти. 135 миңден. Ол да кетти ошондо, э? Экөө 270 миң сомго кетиптир. Чоң чоң кунажын. Булар соёт да? Букадай болгон. Ол уй кимдики? Сиздики? Алынган окшойт, ээси жок. Уйлар кимдики экен алар? Баарын сурайм. Канча сурап атасыз? 45. 45 миң. Саанбы? Канча сүтү бар? Алдым да. Алдыңызбы? 45ке алыныптыр ушул. Экинчи туут окшойт, а? Кунажын экинчи туут 5 миңге. Алыныптыр. Мына уй соода болот. 114 100гө берем дептир. Мындай болгон уй. Мынага желини Жок, канча болуп атат соода? Канча бересиз? 110 болуп тур. 110. Жакшы. Эртең менен баалап бериңиз. 110 деп атат. 96га. Мына музоо 75 миң. Музоо менен. О, кызыл уйлар кимдики бул? Кайсы? 85тен? 85 миңден деп атыптыр мына. Музоолуу уй экен. Канчага кетти байке? Я. 96 миңге кетти. Азыр соода атканы. Чоң уй экен. Бул 85тен бул уйлар. Кызыл. Кой канча болду экен кой? Я. 12 миң. Семиз ыргач. Кой алынып тур 12 миң сом дейт. Достор, уйлар бүгүн аз чыгыптыр базарга. Көбүнүн ээси жок, айтпай койду. Видеону аяктайбыз. Видео лайк басып, комментарий калтырыңыздар, каналга катталып кетиңиздер.